Урматтуу мекендештер, кечеги видео боюнча видео өчүрүлдү Ютубтан. Болгону бир башка Ютуб каналдар алып, көчүрүп алышкан экен, өзүнө бөлүшүп атышат. Эми ал ошол каналдардын жоопкерчилигинде. Куралдын каналынан баардыгы өчүрүлдү. Андыктан, урматтуу мекендештер, биз эми мынчалык бул видео коомчулукка аябай чоң таасир этет деп деле элестеткен эмеспиз, мынчалык популярдуу болуп кетет деп деле элестеткен эмеспиз. Ошондуктан кечирим сурайм мен дагы өзүмдүн атыман. Мен болгону конок болуп барсам деле, видеонун жүрүшүндө кечкери сөгүнүп отурбай, видеонун эң аягында гана жөн гана образга, ролго кирип сөгүнүп койгон болсом деле, кечирим сурайм. Мен жеке эч кимиңиздерди сөккөн жокмун, жеке эч кимиңиздердин намысыңызга же абийириңиздерге тийген жокмун. Бирок ошондо да эми коомчулукка азыр терс таасирин берди бул видео, ошондуктан кечирим сурайм. Суранарым, видеону улам сайын бөлүшө бербей, тескерисинче токтотуп коюңуздарды суранам. Менимче, видеону биздин өчүргөнүбүз деле жетиштүү болуш керек. Жана ошондой эле комментарийге дагы мындай өтө көп баягы сөгүнгөн сөздөрдү өзүңүздөр дагы жазбаңыздар деп суранам. Себеп дегенде, «Мени сөгүнбө» деп коюп, анан өзүңүздөр мени сөгүп атсаңыздар, бир кызыктай көрүнүп калат экен. Дагы бир жолу жалпы кыргыз элинен кечирим сурайм. Андай болуп кетет деп деле элестетпептирбиз, күтпөптүрбүз. Биз негизи мындан мурда мындай деле видеолордо, мындай деле көрүнүштөрдө жүргөн эмеспиз. Мындан кийин деле буюрса андай көрүнүштөрдөн көрбөйсүздөр бизди. Андыктан андан көрө тескерисинче ушул видеону таратып, көбөйтүп берсеңиздер деп суранмакмын.